Assalomu alaykum, hurmatli bizning kanalimizning qatnashuvchilari, bizning kanalimizning ko'ruvchilari. Dag'i bir jolo biz sizlarga O'sh shahridan salom aytamiz. Sizlarga yigiliklarni va yetishkendiklarni qalaymiz. Biz hozir O'sh shahridagi Aqpuraning bo'yinda, tag'riq aytganda, parkdan tushgan yerda Tilaka Batir ko'chasining qarshi tarafında turamiz. Navul O'sh shahrida yangidan qurilgan ko'prik yaqinda ochilishi bo'lgan. Onun yanında yaqinda bir cho'ng qurilish bo'lib, otkritiyasi bo'lib, qo'llanuvga berilgan qurilish yo'nida biroz sizlarga ma'lumot bermoqchimiz. Chindig'inda bu qurilish bo'yicha oxirgi 2 kundan 3 kundan beri qattiq talqov bo'lib yotadi. Bu talqov bo'lib yotgan qurilish O'sh shahridagi suvning ustiga Aqpura daryosining ustiga qurilgan podium bo'lib sanaladi. Podium mana ushul yerda. Mana ko'rdingizlar podiumni. Kengligini ko'rdingizlar. Qanday dengelda ekanligin. Mana bayqab ko'ringizlar, bayqab ko'ringizlar. Bayqab ko'ringizlar. Negizi бұл подиум эмне үчүн курулду деген суроого буга чейин О'sh шаарыны О'sh шаардык мэриясынын өкүлдөрү мындай деп жооп беришкен болчу. Мына бул сиздер көрүп турган көпүрө. Бул көпүрө мен толук билбейм канча миллион сомго курулгандыгын. Бирок кыска убакыт аралыгында ушул көпүрө курулуп бүтүп колдонууга берилди. Бирок мындан ашкан акча каражатын О'sh шаардык мэриясы подиум курууга жумшады. Ал ашкан акча каражаттын суммасы 16 миллион 400 миң сом болуп саналат. Анан бүгүнкү күндө көбүнчө суроо жаралып жатат. Эмне үчүн подиум курушту? Бул жерге подиум куруунун кереги бар беле же жок беле деген суроолор көп болуп атат. Чындыгында көпчүлүк О'sh шаарынын тургундары бул жерге подиум куруунун ошончо акча каражатын сарптоонун эч кандай кереги жок эле деген өздөрүнүн ой пикирлерин билдирип атат. Демек эл халк айтса калп айтпайт дейт. Демек элдин дагы ой пикири менен O'sh shahardık meriyası esepteşiş gerek bolcu. Ale mi sapat oyunca köp uçurda söz bolup jatat. Mına ol ne eken? Çotu başka çarak bir nerse eken? Plasmassa o je parket sıyaktu bir nerse eken. Negizi çındığında bu köprü kıska uakta aralığında kurulup bittü. Mına uşul jerden turup alıp. Mına ortada oturgan sahna. Ушул сахна. Көбүнчө концерттик иш-чаралар болгондо ушул сахнанын тиги подиумга келип ырдап, анан модаларын көрсөтүшүп ырчылар. Мына ушундай нерселерди кылышат. Мунун ачылыш аземинде өзүңүздөр көрүп байкадыңыздар окшойт. Сапар Исаков премьер-министр болуп турган учурда келип катышып, ушул подиумдун лентасын кести. Бирок сапаты боюнча өзүнчө бир тема. Мына ал жагына, мына бул жагын бир аз көрктөндүрүп, мындай дарактарды да өстүрүп койгон. Ал эми мына ал турган жерден көрүп алып, мындай элдер концертти тамаша кылышат. Мына азыр өзүңүздөр көрүп турасыздар, урматтуу биздин каналыбыздын катталуучулары. Чындыгында бул жерге келип эс алып аткан адамды деле көрбөйсүң, кээде гана концерттик иш-чара болбосо, демек бул жерге келип сүрөткө түшүп же эс алып аткан адамдын саны аз экендигин көзүңүздөр менен көрүп атасыздар. Ал эми сапат боюнча кээ бир жерлерге токтолуп кетели. Мисалы, мына бул кафел. Кафелди дагы мындай өтө колунан иш келбеген усталар жасагандыгы көрүнүп турат. Мисалы, мынаны көрүңүздөр. Ушуну да арчып нормально кое албаган да, мындай стыктары конкретный билинип турат дегендейчи. Эми айта берсе сөз көп.
Айта берсе сөз көп, сапатына сөз түрдөгү ошончо акча каражатын сарптап аткандан кийин көңүл буруп коюш керек болчу. Көңүл буруп коюш керек болчу. Мына бул жерде дагы мына түнүкөлөр түнүкөлөр өтө мындай жука, анан начар түнүкөлөр коюлган, мына кара. Начар түнүкөлөр коюлган. Мынаны караңыздар. Мынаны караңыздар. Мына ыстыктарды. Көрдүңүздөрбү? Демек, чындыгында өтө сапатсыз курган. Мынаны караңыздар. Чындыгында эле коомчулукта талкуу болуп аткан нерсе тура турбай. Муну кайсы компания тендерден утуп алып, курулуш ишин жүргүзгөн болсо, ага чоң мындай айыппул төлөтүш керек. Сапаттуу кылуу боюнча. Компенсация кылып төлөттүрүп, кайрадан оңдотуу, түзөтүүдөн өткөрүш керек деп ойлойм да. Бул эми мисалы кафелдер боюнча да. Кафелдер боюнча, Кудай сактасын. Мына бул жагы деле ошондой окшойт. Мына бул жагы. Мына караңыздар, мына кафелдердин сынганы. Демек, мындай сапатсыз кафел койгон бу. Мына жерин мисалы, мына жерлерин сынып кеткен окшойт, уже сваркалап коюптур, көрдүңүздөрбү? Демек, муну шашылыш түрдө бүтүрдү Ош шаардык мэриясы. Ошон үчүн сапатсыз болуп калды деген бул жерде ой пайда болуп жатат. Мына бул ошол сахна, сахна. Сахнадан мындай келип, мына жерде аркасында туруп трибунада сүйлөшүшөт чоңдор, ырдашышат ырчылар. Анан бул жака мына подиум менен басып келип, подиум менен басып кел. Дай басып келет дагы. Басып келет дагы. Ырдашат, бийлешет, өздөрүн көрсөтүшөт. Негизи бул жерде маданий гана иш чара өтөт. Мына мынаны караңыздар. Мына жагында да бир нерсе бар окшойт. А жок, бул жерден свет ток алып чыгат окшойт да. Билчечи. Мына Ош шаардык көпүрөсү көрдүңүздөр. Көрдүңүздөр. Анан мынаны караңыздар. Подиумнун түз эместиги. Түз эместиги. Мына оң жагын көрдүңүздөр, мындай баары бир аз кыйшайып турат. Менимче проектте андай болбосо керек. Проектте андай болбосо керек. Менимче проектте андай болбосо керек. Мына жерге келип, бир аз бурулган да. Мына жерге келип. Мына ий салуучулар бирин серин гана келет экен мына. Ал эми үстүндө дагы эч кандай бир өзгөчө бир нерсени билдирген жаңылык деле жок. Демек бул жерде суроо жаралып жатат. Ушул подиумду ушул жерге куруунун эч кандай кереги жок деген суроо бул сөзсүз түрдө туура экендигин айгинелейт окшойт. Мынаны көрүңүздөр, мына бул жакта мына эшикте ручкасы бар. Ручкасы бар. Ал эми мына оң жактагы эшиктин уже ручкасы качан эле сынып калыптыр да. Көрдүңүздөрбү? Сынып калыптыр. Муну эч качан атайы алып салбайт да. Бул мындайча айтканда жерге туристтер келиши мүмкүн, чет өлкөдөн меймандар келиши мүмкүн, райондордон келиши мүмкүн. Ручканын сынып калып турганы, демек бул сапатсыз материалдан жасагандыгы биринчиден, экинчиден сапатсыз кылгандыгын айгинелеп турат. Так. Бул ушул боюнча мына көрүңүздөр мына. Мына хамптар менен мына тип зымдарды эме кылган. Мына тип скош топ коюптур мына. Скош топ коюптур. Бул мындай скош топ койгондор менимче эмнеге дагы техника безопасностька дагы эч кандай жооп бербейт. Жооп бербейт. Биз азыр мына бул оң тарабы менен подиумдун астына түшөбүз. Астына түшөбүз. Астында эмне жаңылык экендигин көрсөтөбүз. Урматтуу биздин каналдын катталуучулары, биздин каналга катталыңыздар. Эгерде ушул видеону көргөн болсоңуздар,
сөзсүз түрдө жакса жакты, жакпаса жакпады деген комментарий калтырып класс басыңыздар. Класс басыңыздар сөзсүз түрдө. Сиздердин ой пикириңиздер керек. Бул нерсе аркылуу ош шаардык мэриясы бир эле ош шаардык мэриясы эмес, башка шаарлардын мэриясы дагы мына ушундай чоң каражатты жумшоодо мындай сабак болсун деген бул жерде ниет бар. Мына бул көпүрөнүн подиумдун асты тарабы, асты тарабы. Мына көрүңүздөр. Көрүңүздөр. Подиумдун асты тарабы мындай чоң шүбелерлер коюлуптур. Шүбелерлер. Анан бул жерде айтып атат да, ушунча чоң акча каражатын сарптоого дейт 16 миллион, 16.5 миллион почти. Мынан жерде чоң тумбалар турат. Тумбаларды жер астына 4-5 метр казып киргизип отургузганга дагы чоң акча каражаты кетти деп деген мындай жүйөлөрүн айтып атышат. Жүйөлөрүн айтып атышат. Мына өзүңүздөр ойлоп көрүңүздөр. Өзүңүздөр ойлоп көрүңүздөр. Мына бул подиумдун асты тарабы. Подиумдун асты тарабы. Мына. Мен ушул жерде жыйынтык, бул видеого жыйынтык жасайын. Мына буга чейин бул Ош шаарындагы жаңадан курулган подиум боюнча интернет тармактарында бир топко талкууну жаратып атат. Чындыгында бул жерде 2-3 суроо бар. Ушул нерсени ушул жерге куруштун кереги бар беле, жок беле деген суроо. Чындыгында бул нерсени, подиумду бул жерге чоң акча каражатын сарптап, ушул жерге азырынча куруунун кереги жок болчу. Билбейм, келечекте болушу мүмкүн. Бирок ошончо чоң акча каражатын Ош шаардык мэриясы башка нерсеге жумшаса болмок деген ойду белгилеп айткым келет. Бул биринчиден. Экинчиден, бул подиумга 16.5 миллион сом акча каражаты жумшалып жатат. Демек эсептеп көрүңүздөр, мына көпүрөнү кошпогондо, көпүрөнү кошпогондо бул жерде канча тонна цемент жатат? Канча тонна цемент жатат? Экинчиден, канча мынабу темир керектөөлөрү иштетилди? Менимче, мен жакында мына белгилүү бир ишбер менен сүйлөштүм, ишкер менен. Ал айтып атат, бул нерсени эгер сапаттуу кыла турган болсок, мен 10 миллион сомго жетпеген акча каражатына ушул нерсени куруп коет элем деген оюн билдирди. Демек биз сурамжылоо жүргүзүшүбүз керек. Ош шаарында курулуш ишин жүргүзүп аткан көпчүлүк компаниялардын көпчүлүк компания жетекчилерине, өкүлдөрүнө ушул подиумдун проектисин сунуштап, сиз канча акча каражатына ушуну куруп бүтүрөт элеңиз деген суроону коюп сурамжылоо жүргүзүш керек экен деген ойду айткыбыз келет. Эмнеси болсо дагы биз жыйынтыкта эле ушул подиум курулушунча курулуп калды, бүтөр иш бүтүп калды. Эми эмне дейбиз? Муну бузуп салмак белек. Ушул жерде көпчүлүк эс алуучулар эс алсын, көп маданий иш чаралар өтсүн, муундан муунга пайдасы тийген подиум болсун демекчибиз. Урматтуу биздин каналдын катталуучулары, биздин каналга катталыңыздар, биздин ар бир видеобузду көрүп туруңуздар, ар бир видеобузга жакса жакты, жакпаса жакпады деген лайкыңыздарды басып, сөзсүз түрдө ой пикириңиздерди билдирип, соц сеттеги аккаунтуңуздардан бөлүшүп коюңуздар. Көрүшкөнчө, сак саламатта болуңуздар.